Жумуш издедиңизби же кесибиңизди өзгөрткүңүз келеби? А мүмкүн, кайсыл кесипти тандоону билбей жатсаңыз, кайда кайрылууну билбей жатсаңыз, анда сизге Бишкек шаардык иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү башкармалыгы жардам берет. Бизге кайрылууга кандай документтер керек? Паспорт, эмгек китепчеси, билимиңизди тастыктаган документ. Бизге катталуу үчүн жашаган жериңиз боюнча жумушсуздарды каттоо бөлүмдөрүнө кайрылсаңыздар болот. Же болбосо жумуш издеген жарандар үйдө отуруп эле онлайн катталууга заявка берсеңиздер болот. Заявка берүү Занятость KG интерактивдүү порталы менен ишке ашат. Мындан сырткары, порталдан сиздер биздин кызматтар тууралуу маалыматтарды ала аласыздар. Жумуш издеген жарандар үчүн бош жумуш орундардын базасы бар, ал жерден өзүңүздөргө ылайык жумуштарды карасаңыздар болот. Жумуш берүүчүлөр үчүн кызматтар, кадрларды тандап алуу мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Ошондой эле порталда республика боюнча эмгек рыногунун статистикасы жайгашкан жана иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү кызматтарынын байланыш телефондору жана даректери бар. Биздин кызматтын негизги милдеттеринин бири — жумушка орношууга көмөк көрсөтүү. Бул үчүн иш берүүчүлөр менен активдүү иштешебиз жана бош орундардын базасы бат баттан жаңыланып турат. Мындан сырткары, бош жумуш орундардын жарманкелерин үзгүлтүксүз уюштуруп турабыз. Иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү башкармалыгынын артыкчылыктуу багыты жумушсуз жарандарды окутуу болуп саналат. Жумушсуз жарандарды окутуу негизинен эмгек рыногунда талап болгон кесиптер боюнча жүргүзүлөт. Окууну аяктагандан кийин жумушка орношуу мүмкүнчүлүгү дагы жогорулайт. Сиз курсту бүткөндөн кийин сертификат ала аласыздар жана курста окуган мезгилиңиз эмгек стажына кирет, кошумча кесиптик даярдыкты талап кылбаган. Биздин дагы бир багытыбыз — акы төлөнүүчү коомдук жумуштар уюштуруу. Эмгек ишмердүүлүктүн жалпыга жеткиликтүү түрлөрүнүн бири болуп саналат. Биздин кызматта кесиптик багыт берүү борборунда 9-класстын окуучулары жана башка каалаган жарандар келип, тест өтө алышат. Тесттен өтүүнүн пайдасы сиздерге кайсыл кесипке жөндөмдүүлүгүңүз бар экенин аныктап берет. Биздин кызматтарга муктаж болгон ар бир жарандарга биздин эшигибиз дайыма ачык.